Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздагы жалпы катталуучулар, жалпы көрүүчүлөр, амансыздарбы? Биз бүгүн сиздерге Матиз автоунаасы жөнүндөгү маалыматтарды, тагыраагы баалары менен тааныштырабыз. Жапалак унаа базарындабыз, Ош Жапалак унаа базары. Мына азыр бул жерден мен чу дегенде эле биринчи Матизден баштай берейин, ушул жерде кире бериште турган. Сырткы көрүнүшү аябай жакшы, абалы. Салон жайында мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, автомат экен. Кандай дейсиз? Төртөө тең электро көтөргүч экен, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына бир көргөн адам сразу түшүнөт, айтып бериштин деле кажети жок десем болот, бирок айтып кое берейин, кээ бир инсандар түшүнбөшү мүмкүн. Матиз Корея дейт, объем 0,8, абалы жакшы экен, сүйлөшүү жолу менен чечилет экен. 2004 жылы чыгарылыптыр. Телефон номерлери 0779 16 67 24 номерине байланышасыздар. Бул жакта байкебиз турат. Ага, машинаны канча дедиңиз? 320 сурап атам. 320 000 сурап атат экен. Канча кылып бересиз болуш, ака? Түшүп берем сизге. 320 000 сомдон ушул Матизде түшүп берет экен. Келип байланышып, телефон номерлерине чаласыздар. Дагы бир Матиз 3 автоунаасы сатыкка коюлуптур. Мына ички салон жакшы экен. Азыр могул жерден 2007 жылы чыгарылыптыр, объем 0,8, расход топлива 6-7 литр расход кылат, механика. Байланыш телефон номерлери жазылып турат, ушул жакта байланышасыздар. Телефонду катырып алып көрүнүштөрүн көргөзөйүн десем, азыр жабык экен, сурап берем. Ака, ичин ачып бербейсизби? Ачыкпы? Мынакей ички салон, урматтуу көрөрмандар. Абалы жакшы экен. Баасын канча дедиңиз, ака? 350 000. 350 000 сом экен. Матиз 3 автоунаасы, мына жакшылап көрүп алыңыздар. Дагы бир кызыл болгон автоунаа, Матиз автоунаасы. Мына көрүнүшү. Чыгарылган жылдары 2008 жылы чыгарылыптыр. 6-7 литр расход кылат экен, механика экен. Байланыш телефон номерлерине байланышасыздар. Бул жакта ички салону аябай жакшы экен, көрүнүшү. Азыр акам, tamam. Бүтөйүн. Өзүнөн коюш. Болду. Ака, бул Матизди канча дедиңиз? Кызылды. Канча дедиңиз муну? 280 000 экен. Ушул кызыл Матиз. Эгерде каалоочулар болсо, чалып байланышсаңыздар болот телефондорго. Эми бул Матизди көргөзөйүн. Абалы, көрүнүшү. Абалы жакшы экен. 2007 жылы чыгарылыптыр бул. 5-6 литр расход кылат, механика. Байланыш телефон номерлерин катырып байланышасыздар, чалып. Ички салону аябай жакшы экен. Артындагы көргөзүп, мына. Эми айдоочу отурган жерди көргөзүп коеюн мына. Бул арзан эле экен, урматтуу көрөрмандар. Эми кимдир бирөөгө арзан, кимдир бирөөгө кымбат. 260 000 дейт. Андан кийинки Матизге өтө берели. Корея автомат 2005 жылы чыгарылыптыр. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Бул жака байланышасыздар. 0,8 объем экен. Мен ички көргөзүш үчүн жасалгасын көргөзүп коеюн. Салон идеал экен, жакшы экен. Арткы көрүнүшү. Автомат коробка. Сонун бардыгы я. Муну канча дедиңиз, ака? 300 000 сом экен. Арзандатып бересизби, ака, муну түшүрүп? 300 000 сом болушу. Түшүп бересизби? 300 000 сом дептир, бирок түшүп берет экен. Байланыш телефон номерлерин жазып аласыздар. Анан Чаласыздар. Дагы бир кызыл автоунаа, Матиз автоунаасы. Аябай жакшы экен салондору, идеал, сөз жок десе болот. Абалы жакшы, 2008-жылы чыгарылыптыр, 0,8 объем. Байланыш телефон номерлери 0703 86 23 23 номери. Байланышасыздар. Мунун баасы канча, ака? 260. 260 000 сом дейт. Муну дагы арзандатып бересизби? Ооба, бул. Дагы бир серый Матиз. 2005-жылы чыгарылыптыр. Абалы жакшы экен. Объему бир экен. 0703 86 23 23 номерине байланышасыздар. Ички абалы, көрүнүшү, салон баардыгы жакшы. Электро көтөргүчтөр бар экен, айнек көтөргүчтөрү жакшы экен. Ака, баасы канча мунун? 260. Мунун баасы дагы 260 дейт. Объему бир экен. 260 000 сом экен, туугандар. Эгерде кимге туура келген болсо же болбосо чалып байланышсаңыздар, дагы түшүрүп берет да. Эч ким айткан баасына сатпайт. Унаа оңдоо кеж каналы, ака. Эч ким айткан баасына сатпайт, ошондуктан чалып кеңири сүйлөшүп баалашыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Дагы бир макул, ака. Дагы бир Матиз автоунаасы. Краскасы өзүнүкү экен. Эшиктер ачылып турат, азыр бир сере көргөзүп коеюн. Арткы багажниги дагы жакшы. Кореяданбы? Россиядан келди да? Россиядан келгенине аз эле болуптур. 2008-жылы чыгарылыптыр. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 объем. 5-6 литр расход кылат, механика экен. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Ака, баасы канча дедиңиздер? 250 000 сом кеми бар дейт. Канча кемитип бересиз, ака? Баасын келсеңиздер сүйлөшөт экенсиздер. Биз кийинки автоунаага өтөрүбүз, достор, урматтуу көрөрмандар. Дагы бир арзан автоунаа таап алдым, урматтуу көрөрмандар, сиздер үчүн. 99-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 5-6 литр расход кылат, механика. Байланыш телефон номерлери 0224 90 90 60 же болбосо Билайн номерине байланышасыздар. Ички көрүнүшүн бир сере тартып көргөзөйүн. Салонун жайында Кудайга шүгүр жакшы экен. Алып минип өзүңүздөрдүн керегиңиздерге жарасаңыздар болот экен. Баасы канча дедиңиз? 160ка берилген. Ана арзан экен десем ишенбейсиздер. 160 000 экен. Арзан деп 30 000 десе да кымбат дей берет. Кымбат деп 100 000 десе да кымбат боло берет. Арзанга арзан, кымбатка кымбат. Урматтуу көрөрмандар, 160 000гө берем дейт агам. Арзандатып бересиз да дагы. Эгерде байланыш телефон номерлерине чалып сүйлөшсөңүздөр, арзандатып берет дагы. Ошондуктан байланышыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Дагы бир Матиз автоунаасы. Бир айландырып бир сере көргөзүп коеюн. Жалпы көрүнүшү бул жактан көрүнбөй калды. Сүйлөп көргөзүп коеюн. Свежий перегон дейт, гидравлика, электропакет. 2010-жылы чыгарган, 6-7 литр расход кылат, 0,8 объем. Байланыш телефон номерлери 0554 01 77 02. Байланышасыздар. Ака, баасын канча дедиңиз? 290 000 дейт. Арзандатып бересизби? 290 000 дейт, арзандатып берет экен. Дагы бир Матиз автоунаасы, чыгарылган жылы 2003-жылы чыгарылыптыр, 1.8 объем, механика, 230 000 сом дейт. Прибалтика дейт, баллондар титан экен. Сиздики, сизденби? Канча кылып бересиз, ака? Мотор, коробкасы баардыгы жакшы дейт. 230 000 сомдон 10 000 сом же болбосо 5000 сом түшүп берем дейт. Матиздер көп базарда, Матиз ээлеп кеткен. Мына дагы бир Матиз, Матиз 2, 2006-жылы чыгарылган, 0.8 объем, механика. Байланыш телефон номерлери 0550 14 92 62 номерине байланышасыздар. Ака, баасын канча дедиңиз Матиздин? 230. 230 000. Арзандатып бересизби? Арзандатып бересизби дагы? 220. 220 000 кылып берем дейт. Азыр автомат коробка, 2006-жылы чыгарылган. Байланыш телефон номерлери 0550 39 81 06, байланышасыздар. Баасы канча, ака? 250 000 дейт. Ички салонун бир көргөзүп коеюн. Автомат коробка экен. Жалпы байланышасыздар. Бул жактан дагы кайсын, ака? Арзан Матиз, арзан Матиз көрүүчүлөргө баардыгына деп жанатан бери агам чакырып атты эле. Мына сиздерге арзан Матиз, атайын колдон колго өткөн эмес, бир кол менен илген экен, дыйкандыкы деп. Мына жакта агам Сатууда Россияга кетем сразу. айтып атат, Россияга кетип атат экен. Бул машинаны сатып Россияга кетип калайын дейт. Эс алганы кетип атасызбы, ака? Же иштегени кетип атасызбы? Былтыр алгандан буюн сатырайын. Эс алганы кетти деп койбойсузбу? Буюрса, эс алганы дагы Кудайым жеткирсин. 2006-жылы чыгарылыптыр, 0.8 объем экен, 5-6 литр расход кылат, механика экен. 170 000 сом дейт. Баятан бери агам айтып атат. 0709 62 20 92 номерине байланышасыздар же болбосо Билайн номерин дагы жазып коюп тур. Нормально түшүп берет. 170 000 сомдон нормально түшүп берет экен. Примерно канча түшүп бересиз, ака? Татыл түшөт. 5000, 10 000? Я 20 000 түшүп беренчи. 150 000ге түшүп берет экен. 150 000 сомго нак алып келип бериңиздер, сразу Нормально. алып кетет экенсиздер. Арзаныраак кылып алсак, бою калды. Ооба. Ушу көрүүчүлөр дагы сиздей адамдарды күтүп отур эле ана. Арзандатышыбыз керек.